Ак Ордонун жаңы салынган бардык шарты бар болгон өтө сонун сатылуучу үй чыкты туугандар. Бул үй негизинен барыңыздарга эле жакса керек. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда описанияда жазылып турат. Үй Ак Ордо 2 Жаңы Муун 3-көчөдө жайгашкан. Үйгө баруу үчүн Гагарин жана Азия көчөгүнүн кесишине өйдө карай жүрөсүздөр да. Жаңы Муун 3-көчөдөн оңго бурулсаңыздар үй жайгашкан. 185 маршрутка туугандар үй тарапка чейин барат жана чоң жолдон жүргөн дагы автобус маршруткалар көп эле бар экен. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы Дарек Ак Ордо 2 Жаңы Муун 3-көчө 10-үй болуп калат туугандар. Участогунун аянты 4 соток, 4 бурчтуу туура формада 20 экен узун туурасы. Чыгыш чек ара бул жерден башталат. Дарбаза, бийик забору, калиткасы жана батыш чек ара кошунага чейин. Кошуналар райондун көрүнүшү, электр энергиясы бар жана 3 фазалуу экен. Суусу бар, прожекторлор орнотулган туугандар. Жолдун өйдө тарабында участок жайгашкан. Коробусуна киребиз туугандар. Жаңы салынган өтө сонун экен туугандар. Ички ремонту дагы королору да брусчаткалар менен жасалып, жашыл зоналар кылынып, туялары отургузулган бул жака. Бул жагында машина койгонго навеси, кенен эле көп эле машина койсоңуздар булчудай көрүнөт. Үй боюнча айтсак, 187 квадрат метр, 1,5 кирпич менен салынган. 2 этаж көрүп тургансыздардай үй. Стенанын ортосу плита менен бөлүнгөн туугандар. Сырткы тарабынан фундамент тарабына чейин полный жылууланып турат. Документи кызыл китеби, техпаспорт, керек документтери баары бар ээсинин колунда экен. Дагы эмне маалымат? Сиздерге азыр биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан соң бул жактарын дагы бир чекеден маалыматын беребиз. Көрүп тургансыздардай тепкичтер. Бул үйдүн кире бериш прихожкасы туугандар. Прихожкадан кенен эле экен. Отоплениянын батареялары, андан ары карай жүрөбүз. Экинчи этажга кеткен тепкичтер жана бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз туугандар. Кире эле бул эшиктен кирсек, бул жак зал окшойт. Чыгыш тараптан, түндүк тараптан терезелери, отоплениянын батареялары. Тепкичтин түбүндө мындай кладовкасы. Бул эшиктен кирсек, кухня, тамактануучу бөлмө. Кухонный мебелдер, булар да жаңы коюлган. Ички тарабында бытовой техникалары, кир жууган машинеси, жана башка нелер баары жаңы. Алардын баары калат экен туугандар. Так, бул столдар дагы баары калат. Бул жер биринчи этаждагы общий санузел. Сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Үйдүн экинчи этажы. Чыкканда эле бул эшиктен кирсек, бул жерде дагы бир ушундай чоң бөлмө, зал туугандар. Андан ары бери карай жүрөбүз. Бул жерде дагы бир бөлмөсү. Жагында дагы бир ушундай бөлмөсү. Бул тараптарынан терезеси, отоплениянын батареялары. Ушундай экинчи этажда 3 бөлмө жана ушундай эле жанагы прихожканын размериндегидей мындай балкон жайгашкан туугандар. Дагы эмне маалыматы? Навестин түбүнө көп эле машина койсоңуздар болгудай көрүнөт. Видеонун башында айткандай 3 фазалуу электр энергиясы бар. Электр энергиясы менен иштеген аппараттарды кенен колдонсоңуздар болот. Электромобилиңиз болсо деле бат эле зарядка толтурсаңыздар болот. Бул жакта мындай кошумча курулушу, отоплениянын котелу 3 фаза менен жана көмүр менен үйдө жылыта аласыздар. Үйдүн кошуналар менен болгон тарабынан аралык тышталган туугандар. Баасы болсо, бул үйдүн $168,000 сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө-түз элер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0503 101307. 0503 101307. Экинчи номери 0223 67 51 51. Лайктан басыңыздар. Ошондой издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.